Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрөрмандары! Ушул назарыңыздарга эки соолук жаш койлордун сатылышы тууралуу дагы кабар беребиз. Кызыл козу, кызыл, бул эки тиш токту. Эки тиш, а? Гисар кой. Бул сары кой, бул арашан аралаш деп алганбыз Бишкектен келген койлордун. Төрт тиш, жаш кой, чоң кой, бою 85ке барса керек, 85тен да ашабы балким. Ушул эки кой сатылат, туугандар. Эмилбайдын короосунда, Кара Кулжа району, Ылай Талаа айылы. Номерди калтырабыз, байланышыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Бааларын 25 000ден кеми бар деп жатат. Байланышып, кимде ким жаккан болсо, алсаңыздар болот ушул койлорду. Кочкор сатылбайт, туугандар, кочкор алты тиш кочкор, таза гисар. Каналыбызды колдоо иретинде, туугандар, лайк, комментарий калтырып коюңуздар. Жакшы жакшы видеолорду чыгарып турганга аракет кылабыз. Алдыда дагы көптөгөн кызыктуу видеолор бар. Гисар багытында эле чектелип калбайбыз, Кудайым буюрса, дагы көптөгөн пландар бар.